Деле бар экен. Өткөн жолу айтпадымбы? Жакаев жөнүндө дагы айт. Акаев жакшы көрөм. Ушул өткөн жылы келип, эртеси эле мага келбеди. Мамилебиз жакшы эле. Кеткени көргөн эмес. Сагынышып. Анан ал кетти, кеткенден кийин ооруп жаттым эле ошол жерде. Телевидение келип атпайбы 3-4. Телевидение ушундай сөз болуп атат, Акаев жөнүндө телефильм чыгаралы деп атат. Биринчи интервью сизден алалы деп келдик. Анан ооруп жаттым, турдум, халат кийип, анан жарым саат Акаевдин палаты баардык жакшы жагын айтып берип, ада кыз журналист Желмал сурай калып атпайбы. Агай, 15 жыл Акаев башкарыптыр. 15 жыл кийинкилер башкарды. Сиздин аралашып жүрдүңүз, депутат болдуңуз, сиздин бааңыз кандай деп. Андайды айтып көрбөйм, элдин көпчүлүгү эле билчү. Мен айттым, мен байкашымда аралашып жүрбөйм. Буган күнөөлүү временное правительство. Временное булар за власть, борьба за власть. Уюштуруп туруп Акаев жоготту. Булар максатына жетти. Ошонун жарымы президент болду, жарымы премьер министр болду. Эми сен сурап атасың, 15 жыл Акаев, 15 жыл булар башкарды. Сиздин сравнениеңиз, оюңуз деп калды. Менин оюмча, Акаев 15, булар 15. Жаңкы президент, премьер болгондор Акаевдин денесинен чыккан отходуна жарабай калды. Мына мен бир оозумдан чыкты. Угуп отурат, укту да. Эми ал кеткен азыркы президенттердин, булардын сетка, шайкалары толтура. Булар укту. Мен ошенткен. Акмак абышканы дагы жайлайлы деп, анан бир шүмүрөйгөн бир журналист независимый дейт, ошону жибериптир. Аны мен тааныбайм, көргөнүм. Анан ол бала ушунчалык аракет кылды. Территориянын баарын жамандап кирбеди. Баласын директор кылган, территориядан үй салып алган. Эми ошол үйдө 30 жыл жашайм, мондай ошо билген эме эметкен го. Ошентип жаманатты кылам деп айды жылдатпады. Эми ошондойго ишенген кишилер болот экен, ишенет экен. Эми мен ага карабай, менде 70 жыл айтып жүрбөймүнбү? Менде чистый душманым деле жок. Өмүр бою 70. Жана 40 миң операция спасать. Өмүр бою адамдын ден соолугун, өмүрүн сактап келдим. Ошон үчүн мен азыр 90 мактанып, мен азыр кыргыз элин тип-тик карап туруп жооп берүүгө акым бар. Себеби артымдан из калтырдым. 40 миң операция. Мобуреки национальный хирургический центрди уюштурдум. Бул чистый, мына аягында буну да менин атымды коюп беришти. Өзүмдүн хирургический школамды организовать этип калдым. Азыр менин балдарым сыймыктанат. Укмуштай балдар, бүт баарын жасайт. Мына мактап бир 15 доктор, 30 кандидат, 15 заслуженный врач. Бир академигим, бир член корреспондент. Мактанам. Любой 90-80 артыма ушундай из калтым деп айтып берсин. Ал мен үчүн почет, ал мен үчүн авторитет. Бар 80-90. Өмүрүндө бир кишиге бир жакшылык кылбаган. Ошол деле 80ге чыктым, арак ичип майрам кылып отурат. Эми бул ачык тилдин пайдасы да бар, кээде зыяны да бар. Бирок мен зыянын аз эле көрдүм. Мен бир иш менен эчтеке жашырып койбойм. Менин балдарым билет, бирдемени уксам, билсем, 4 жыл депутат болуп жүрдүм, алар да билет. Ошол замат эле жооп берчүмүн. Ким болбосун көзүн эле аччым. Көзүн эле аччым. Кийин Усубалиев мага абдан жакшы болчу. Могу больницаны куруп берген, негиздеп берген ошол киши болчу. Бегматованын аркасы менен. Анан кийин иштен түшүп, ай, кордук көрдү деп байкуш. Партиядан чыгып, жөн эле тей кылбадыбы. Ошондо өзү кийин айтты байкуш. Ай, Мамбет дейт. Биздин эл бузулган эл көп экен. Өзүм тарбиялап, өзүм өстүргөн, өзүм менен иштеп жүргөн баягы кордук көрүп, азыр тээ бир квартал мени көрсө, ары качат дейт, учурашкандан коркот дейт. Мени менен учурашса, ошо айтып коет: «Усубалиев менен учурашат ой», — деп башын чайкады эле байкуш. Анан кийин эме эстегүч эмеспи, Акаевка жаман катуу киришти. А дегенде анда менде тормоз жок, мен чыкпадым. Бир жолу: «Турдакун Усубалиевич, мен сизди абдан сыйлайм, 25 жыл башкардыңыз, сизден артык билген эчтеке жок. Ушул айтып аткандарыңыздын баарлыгын эмне үчүн ошол убакта айткан эмессиз, а эмне үчүн азыр айтып атасыз?» Анан аны айткан жок, кийин чай ичип отурганда айтты: «Мамбет, — деди, — ал убакта бүйрөдө попробуй оозуңду ачып көр, оозуңду ачып бирдеме возразить этсең, политический недра деп эч качан кызматтан айдап чык», — дейт. «Ошон үчүн тияка барганда хоп хоп берем, берем, аягында 14 миллион койго жеткизем деп анан мактанып жүрбөдү». Анан ошон үчүн анан Акаевка катуу жабыша баштады. Анан мен чыдабай туруп чыкпадымбы: «Турдакун Усубалиевич, ушунча жыл иштедиңиз, бул Акаев сизден мушташып тартып алган жок ишти. Сиз ушул опытыңызды ушул балага үйрөтүп жардам бербейсизби? Эми мен как врач, Улукман, мага жакпай турасыз, ушул өзүңүздүн балаңыздай бала менен кармашып атасыз, мунуңуз кичине туура эмес болуп атат», — деп ошондо катуу айтыптырмын. Анан тура калып Усубалиев айтты: «Мен Мамбетке прораб болуп больницаны салып бергем, — деди. — Мен тормоз жок, это государственный больница, мага үй салып берип аткан жериң жок», — деп ошондо кармашып керек. Анан көпкө чейин эметип жүрдү. Анан кийин эстигүч да, кийин кайра оңолуп, жакшы сүйлөшүп, парламентте улуу сүйлөшүп кичүү. Андан кийин эле мен, анан эми Масалиев, анан кийин оңолуп кетти. Кийин Акаев өзү деле айтты: «Эстигүч экен бул, оңолуп кетти», — деп. «Оңолуп кетти, азыр мамилебиз жакшы», — деп. Анан Акаевди эстигүч сразу партияга восстановить этти, депутат кылды, почетный академик кылды, герой кылды. Акыркы эсимден калбайт ушул Акаевдин сөзү: акыркы жолу парламентке өтөөрдө Акаев Тянь-Шань элин кыдырып, өзү айтып: «Республиканын аксакалы, эмгек сиңирген адамы, эми мүмкүн последний раз колдоп койгула, бул жолу депутат болду, кочкорлуктар каршы жок болду, жетишет, жакшы эле келет». Ошол жолу өтпөй калбады. Эми ал баягы иштеп көнгөн киши. Мен бул киши менен 2 жылы депутат болуп калдым да, бир кечигип же келбей калган күнүн көргөн жокмун. Анан бул киши баягы парламент сүйлөгөндө регламент 10 мүнөт, андан ашпаш керек. Бул киши сүйлөгөндө баарыбыз билебиз, көптү билет, көп унчукпайбыз. Бул киши канча сүйлөсө, өзү билчү. Ошентип жүрүп ал киши деле кетти. Бирок ал кишинин эмгеги зор да, зор, жакшы эле иштеп кетти. Ошон үчүн дагы бир жолу парламентте Масалиев депутат, ал да биринчи секретарь болгон, мамилебиз жакшы эле. Ушул киши чыгып сүйлөп атат да, Көлдө обком партиянын биринчи секретары болдум. «Мен Көлдө иштегенмин, Көлдө катышкан кишилерим, досторум көп», — деп. «Жакында бирөө звонить этти, — дейт, — көлдүк бир депутат звонить этти: „Жакында тең туштар менен барам, сен даяр бол, кой эмес, тай сойгон“», — деп. «Макулдаштык», — дейт. Ушинтип атат. Анда Көлдөн алты депутатпыз: таңкы Сооронбеков бир топ, алты. Анан угуп отуруп, мен сразу чыктым: «Абсамат Масалович, мен сизди здорово жакшы уважать, ушунга чейин элдин арасында сөз бар бүт, Абсамат Масалиевдей честный киши жок». Никогда никого не берет, бирөөнүн үйүнөн чайды ичпейт деген сөздөрдү укчумун. Азыр сүйлөп атасыз эми, чистый партия, адресный сүйлөбөйсүз. Ким ушул көлдүн депутаты? Мен да көп көлдүн деп мен айтып атасыз. Могу жерде алды, ким заказ бериптир десем, мен сиздин адресиңе айткан көлдүн депутаты деген адрес мага тийип атат. Мен да көлдүн депутаты ким деп тагап туруп алдым. Анан кийин ошентип эле мен айттым. Анан бул без адрес сөздү эми азыр демократия ачык эле сүйлөйт, эмне үчүн жашайсыз, айтып коюңуз көл дегендей деп. Анан ошондо кичине эмете түштүк да, анан эсиңизде болсун дедим, абсаматпыз. Агер мен көл эмес, көл менин туугандарым, любой республика, областтарга барсам, мен үчүн тай даяр дедим. Мен заказ бербесем деле барып бардым, тай союп конок дейт. Буга мен беш колумда ишенем дедим. Ошентип сен анан Үсен Сыдык жакшы мамиле, эми ал дагы Масалиев менен жакшы. Мамбетов, эми бул кишини эмне эле такап калдыңыз? Мен бул кишинин сөз суроосуна жооп берип атам. Вообще интересный болчу кээде. Ошон үчүн айтып атпайбы, мен жөнү жок, жөнү жок грубить этип, нахальничать этип, оскорблять менде болгон эмес. Бирдемени эмес, полный основание болуш керек. Эми жанагы эки секретарь бирөөнү чыга албайт, бывший. Анан Масалиев менен ушундай жакшы көрчү элем, жакшы киши эле. Ошол эми тамашага аралашып кетип атат. Үсен Сыдыков хлебкомбинат директору болуп, анан баягы эки үч боз үй тигип, бүт депутаттарды чакырып атат. Масалиев менен жакшы мамилебиз, жакшы эле. Анан ошол жерде айтып калды аялы жанында: «Мен бүгүн Мамбет эмне ичсе, ошону ичем», — деп. Анда мен только эле сухой вино иччүмүн. Мен айттым: «Абсаматов, мен билесиз, сухой нормам бир беш бутылкадей болчу эле, ошону ичем», — деди. Чогуу отурабыз ичип. Анан перерывде чыксак, баарыбыз турабыз. «Бүгүн Мамбет тилине алам деп 5 литрдей сухой ичтим, курсагым дардый бере атат, бирок кызыткан жери жок», — деди. Анан мен момент айттым: «Абсама, ал курсагыңыз эми оңой эле», — дедим. «Азыр бул сухой жылбай атат, силерге көнгөн. Азыр 150 грамм коньяк уруп жибериңиз, сразу эле жол таап, көзөп чыгып кетет». Анан барган байкуш жакшы киши эле, 150 грамм коньяк согуп жиберип атпайбы. Андан кийин перерывде эле баса албай калбадыбы. Аялы жакшы киши эле келди: «Ой, Мамбет, буну эмне кылып салдың?» — дейт. Эми совет сураган, совет берип аттым эле деп, ушундай тамашалар көп болчу. Анан дагы бир жакшы жери, Акматалиев деген депутат ушул келин алып калды. Достукту өтүп атат. Анан Усубалиев, мен, анан Абсамат, баары чогуу отурчубуз. Анан Черикчиева деген артистка, азыр народный болду го, ушул кан ыр берип, ыр чуркап келип ырдап, өзү жакшы артистке, биздин артыбызга келип, мага жабышып туруп алды, бийге чакырып туруп алды. Эми айттым: «Ай, мен белим ооруп атат, койчу, болбойт туруп». Анан кетти жадаган. Кеткенде мындай тамаша, мен тамаша случайно баштай берчүмүн. Усубалиевке кийин ачык тийишип сүйлөшүп калганбыз. Абсамат эмес, эме Турдакун кээде «Агай» деп койчу. «Бул артисттин дарты менде эмес, сизде», — деди. «Ой, сени чакырып атпайбы». Эсиңизде болсун, артист менен врач бири бирин сүйлөшпөй, бир карашса эле түшүнөт. Мунун ою мен сразу эле мага карап, «Мунун дарты сизде», — дейт. Эмне үчүн дейт? Бул кишиде 40 жылдан бери ишке чыга элек, мында запас көп деп сизден үмүт этет. Эшимен калбайт. Масалиев күлүп отуруп, үстөлдүн астына кирип кетти. Турдагын агай бечара карап: «Ой, эмне деп атасың, эмне?» «Жок, мен врачмын, — деди. — Мен көрүп турбайм, мунун сизде», — десем, күлүп атат. «Эми муну на ходу мен сочинять деп атпайм». Анан кийин эле чогуу отуруп калдык, ошондо байкадым. «Ай, Мамед, баягы артист көрүнбөйт го», — деп калыптыр. «Мына запас бар экен сизде», — деп. Кийин бечара киши менен ачык, андан кийин эле жаш боюнча мен жакшы тамашалашып калышат. Ай, сонун кишилер эле. Эми булардын эмгеги зор да, зор. Масалиев да, Усубалиев да. Эми единственный жаман жери ушу бизде, ушу илгертиден тартып кыргызда же каныбыз бузукпу, канга сиңгенби, көрө албас иштарлык. Ушу обязательно бири бирин көрө албас, ушу согушуп жүрүп атабыз. Жазуучулар дагы, хирургдар жана үч профессия чөтө. Анан эми түшкөн секретарь жакшы аты болуп кеткен уга элек. Төкөразаков эми ал деле убагында азап менен, тозок менен кеткенче барат. Кийин андай секретарь жок деп, кийин өлгөндөн кийин түшүнүп атат. Өлгөндөн кийин эмнеси керек эми? Действительно, Разаковду мен көрбөй калдым, укмуш киши эле дейт. Анын тирүүсүндө деле болсо керек. Өлгөндөн кийин эми ушунга чейин ошону эле эстерип, ошону эстелик, ошону эле мактап атпайбы. Калган мен билген жакшы аттуу болуп түшкөндү көрө элекмин. Эми мына могу президенттер беш алты болуп эмне болуп түштү? Баардыгы жаман аттуу болуп качып жүрөт, түрмөдө жүрөт. Мына өзүм азыр жатып ойлойм: атаңдын оозу, эмне бул? Биздин элде эми каныбызда бар го, эмне үчүн биз бирди көрө албайбыз деп. Мен азыр балдарымдын баарына айтып жүрбөймүнбү, еврейлерди мен жакшы көрөм, науканы баарын түзүп келген еврейлер деп. Булардан мен абдан жакшы үйрөнгөнүм эмне болду? Мына Максимов менен 33 жыл бирге иштештим. Ал эмес, бакча лекмаж, тиги Шапир бар, бир өлсө дагы бир еврейди жамандаганын уккан жокмун. Фамилиясы эле еврей болсо, мактай берчү. А бизде эмне, жакшы эле көргөн, тааныган киши мындай, ошону бирөөсү айткан: «Бай, атасына ал алкаш», — деп басып кетебиз. Вот ошон үчүн оңолбой жүрөбүз го деп ойлойм. Эми азыр эми мына эми көрөмүн, көрбөймүн, билбейм. Азыр эми оңолчу заманга келдик го. Мен биринчи күнү эле Ак Жолтой жыл болсо экен, Ак Жолтой президент болсо экен, ишибиз оңолсо экен, тынччылык болсо экен, эмне эле всю жизнь ошол жаманаттуу болуп өтүп кетебиз. Кудай жалгап, мына 2 жыл болду, жаңы президентке мен ыраазы эле болом. Бул өтө умный адам экен, эмнелерди иштеп атат. Я Ташиев экөө эмне деген укмуштар! Элдин турмушу укмуш эле, укмуш эле кылып салды. Эми могуреки туш тушта качып жүргөн президент баарын чогултуп, муну ынтымакка чакырыш, бул эми адамдын оюну. Мен ойлойм, республикада канча акылдуу деятельдер бар, партийный, политик, бүт бирөөнүн оюна келген эмес ушуларды ынтымакка чакырып коет. Илгери билем мен, Акаев умный киши да, решительный сөз. Могу тажиктерде эмне болду? Тажиктер ошондой эле кырылат болчу. Мусулман жанагы Рахмон ошондой жаш, ушул жерге чакырып келип, мен аралашып жүрдүм. Канча күн аракет кылып, Акаевдин акылдуулугу, сөп тапкычы менен акыры ошолорду элдештирип жиберди. Ошондо бул Акаев бизге чакырып, ошол элдештирбесе, тажиктер ошондо кырылат болчу. Бул акмак эл экен да, тажик эмес, тежик, тежик кишилер экен да. Мына ошол Рахмонов азыр эмне кылып атат? Бизге каршы согуш кылып, биздин элди кырып атырат. Анан ушундай бир акылдуу киши болуш керек экен. Ошол Акаевдики эсимен калбайт. Ой, ушундай аракет кылуучуларды элдештирди эле. Эми мына Садыр Жапаров, бул туш тушка жүргөн президент чогултуп, эми укмуш адам ойлоп тапкыс. Эми баягы эле. Сайраган, тескерис сүйлөгөн. Азыр угуп калып отурам: эмне үчүн бир жерде өткөзбөйт, эмне үчүн тиги камакта жаткан эмени камабайт? Тиги бул тескерис сүйлөп калган киши кандай кылсаң да оң сүйлөбөйт экен. Алардын башын буруш кыйын го. Эми ошону кубанып, сүйүнүп тозуштун ордуна тескери сөздөрдү чыгарып атат. Эми алар түрмөдө жатсын, камалып жатсын, өлтүрсүн, анан эми бир иш жок болот. Андан көрө ошолор, булар жөнөкөй кишилер эмес, айтып жүрбөйм, акылдуу, көптү көрөгөн. Тилге келип, азыр президентке кошулуп, чогуу иштешип кетсе, жакшы эле болот эле. Эми болору болду, өлгөн киши өлдү, аларды тиргизе албайбыз. Ошон үчүн баягында айттым эле, дагы айтам: ушулар келип, телевизор болобу, жалпы кыргызды чогултуп сүйлөп, кечирим сураш керек. Ар бири беш колдой билет кайсы жерден допускать этти ошибка. Ошондо да ачыгын айтып иштеп жүргөн болот экен. Ошибка кетип калды, кечирип коелу, кечирип коелу. Кыргыз эли, жакшы жактарыбыз бар, мындайда кечирип коет, кечирип коет. Менимче, ушул булар чын ниети менен, ак жүрөгү менен элден кечирим сураса, кечирип коет эле. Анда келип жашай берет эле, жакшы эле болот эле. Эми ошондон бери дым болуп калды. Эми жаңкы 4 саат отуруштур да, 4 саатта кечээ бирөөсү туура сүйлөдү: ар киминин эмне деп сүйлөдү билбейбиз деди. Ошону деле бизге жеткизип койсун. Эми жанакы Садыр Жапаров айтат, ачуу сөздөр деп алды, таттуу сөздөр. Эми ачуу сөздөрүн билип атып, бири бири менен жакшы эле кармашты, билип турам. Ошон үчүн Акаев да тигиде сүйлөп атат, 4 аягында жакшы бүттүк деп, ынтымакка келип, кол алышып, жыргап тарап кеттик деп. Эми бул укмуш да, укмуш. Атайын ушу чогулгандан кийин баягы бири бири мушташып дагы тарап кетти дебей, ошентип тараган эсти баштуу кишилер жакшы эле кылган экен деп отурам. Ошол бүгүнкү маегибиз болду.